Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтта 10 доллар акча салып алдык. Азыр бул жерге кирип, задание аткарабыз. 365 күн иштеп берет экен. Азыр стартты басып, задание аткарабыз. Бизге 25 проценти түшөт экен. Канча акча салсак, ошонун 25 проценти түшөт экен. Биз 50 долларга чейин, VIP 1де 50 долларга чейин салып иштесек болот экен. Азыр биз 25, 10 доллардын 25 проценти 2,5 доллар болот экен. Азыр ушул акчаны withdraw ты басып, чыгарууга коебуз. Акчаны трон түрүндө чыгарсак болот экен. 15 трон 69 болот экен. Азыр 15 тронду чыгарууга коебуз. Окей, адрести Байбит биржасынан алып жатам. Достор, бизде бул жакта турган баланстын баардыгын бул жерге жазып алдык. Бул жерге Байбиттен алган адрести койдук, бул жерге пароль жаздык. Азыр confirm ду басабыз. Успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө сиздерге бул сайт жөнүндө маалымат берейин. Бул сайтка биз акча салып иштейбиз. Мен эң кичинекей гана, минимальный 10 доллар акчаны салып алдым. Акча салыш үчүн, мынакей, бул жерге кирип, USDT TRC 20 түрүндө же трон менен эсептеп, акча салып алсаңыздар болот. Акча салганыбыздан кийин анан биз бул жактагы VIP тарифтерин сатып алсак болот. Мисалы үчүн, биз алган тариф VIP 1 тарифинде 10 доллардан баштап 50 долларга чейин салып, ошонун 2,5 процентин, ой, 25 процентин иштесек болот экен. Андан кийинки тариф VIP 2 тарифинде бул жерде 51 доллардан баштап 200 долларга чейин салып, 27 процентин иштейт экенбиз. Андан кийинки тариф 201 доллардан 500 долларга чейин салып, мында 29 процентин иштейт экенбиз. VIP 4тө 501 доллардан 1500 долларга чейин салып, 31 процентин иштейт экенбиз. Ал эми VIP 5те 33 процентин иштейт экенбиз. 1100, 1501 доллардан 3000 долларга чейин салып, 33 процентин иштейт экенбиз. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. Акчаны Binance, KuCoin, OKX, Bybit, Качо, Bitget, ушул биржалар аркылуу акчаны салып и ушул биржаларга акча чыгарсаңыздар болот. Ошондо биз ушунун ичинен биз эң кичинекей гана тарифти сатып алып, минимальный гана акчаны салдык, 10 долларды. 25, 10 доллардын 25 проценти 2,5 доллар болот экен. 2,5 долларды иштеп, чыгарууга койдук. Азыр видеонун жүрүшүндө түшкөнүн көрсөтөм. Анан бул жерде invest деген да бөлүм бар экен. Бул жерде мына 50 доллар акча салсак, 25 проценти күнүнө түшүп турат, 10 күн иштеп берет экен. Андан кийин 100 доллар салсак, 28 проценти күндө түшүп турат, бул 30 күн иштеп берет экен. Ушуларды карап чыксаңыздар болот. Андан тышкары бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырып дагы кошумча пайда тапсаңыздар болот артыңыздардағы келген адамдардан дагы. Бул жерде биринчи линиядан 10, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат экен. Эми, достор, бул жерге кирип, акчаны чыгарууга койгонбуз. Ушул акча түштү экен, көрөбүз. Мынакей, 10 доллар салынган турат. Бул жерде 2,5 доллар чыгарганбыз. Жарым долларыбыз 15 трон 69 болот экен, 15 трон болот экен. 15 трон чыгарууга койдук. 2024-жылы 08-ай 28и, 16дан 8 өткөндө биздин балансыбызга түштү. Биз бул жакта түйүндө көрүнүп атабы, 16дан 7 мүнөт өткөндө чыгарган экенбиз. 16дан 8 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга түштү. Азырынча бул сайт төлөп жатат, достор, азырынча төлөп жатат. Дагы канча убакыт төлөйт, билбейм. Негизи биз салган тариф 365 күн иштеп берет деп турат, бирок ошончо иштейби, иштебейби, мен да бир билбейм. Риск бар, рискке даярдап иштесеңиздер болот. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, мына бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Анан, достор, мен бул сайтка өзүм дагы риск кылып иштеп жатам, эч кандай гарантия бербейм. Рискке даяр болсоңуздар гана кирип иштесеңиздер болот. Ссылкасы описанияда. Ошол, достор, тынч болуңуздар, бар болуңуздар, аман болуңуздар.